Эми байма-бай эле биз келгенден бери эле 2,5 жылдан бери ушул Бишкек шаарында жана чоң шаарларда тыгындар боюнча келет да. Биз өзүбүз тараптан жогорку кеңештен колубуздан келген жанагы эле ыш боюнча транспорт тыгындары боюнча чоң жумуштарды жасадык дейбиз. Ал боюнча биз эмне кылып бердик? Алып келген бюджеттерин шаардын жанагы өзгөртүү түзөтүүлөргө алып келген жана мыйзамдын долбоорлорунун биз макулдук, ошол эле ратификацияга алып келген жанагы 1,5 000 автобус алабыз деген жана долбоорлорун тез аранын ичинде карап бергенбиз. Мына азыр 1000 жакын автобус келди деп, андан сырткары инфраструктураны өзгөртөбүз. Могу Кытайдын жанагы гранттарын, кредиттик макулдашууларды колдоп бергиле деген, аларды колдоп бердик. Анын негизинде Бишкек калаасындагы бир нече жолдор ремонттон өтүш керек болчу. Андан сырткары 3 жерде көпүрө салабыз, аны да колдоп бергиле деген. Ошондо жанагы түштүк менен түндүк тарабын шаардын байланыштырган дагы 3 жол ачылат, тыгынмазаят дешкен. Андан кийин алар подзаконный акт деп коебуз, жанагы правила дорожного движения өзгөртүүлөрдү киргизип бергиле бизге автобус жана унааларды жүргөнгө өзүнчө бир жанагы полоса жана кыймыл аракет болгон жанагын ачып бергиле деген, алга да өзгөртүү киргизип бердик. Эми азыр эми билбейм, бул жерде комплекстүү түрдө чечип атабыз дейт. Азыркы акыркы маалыматтарды интернет булактарынан алган боюнча булар Япониядан бир жанагы специалисттерди чакырдык дешип атат. Аны билбейм, эми дагы күтөбүз го, кандай болот. Дагы деле жолдор тар салынып атат. Өзбекстанга барсаңыз, кайсы шаарына барсаңыз деле жолдор кеңири да. Мейли эми Советтер Союзунда эсептеп коюптур дейин десең, мына түштүк магистральдын ары жагында эле караңыз, жаңы түшкөн шаарда деле жолдор тар. Бул ач көздүк эле. Уже жерди сатыш керек, анан токумда жер болсо деле курулуш куруп, ошону акча кылыш керек болуп атат да. Стратегиялык план, ген план деген түшүнүк болбой атат да. Эми мына макул бир жагы го, мейли ары жагы ушундай болуп коебу. Экинчиден баягы эки тараптуу кыймылды бир тарап жол кылып атат, андан бөттөр пробка күчөп атат. Бул ойлонуп кылып атабы, ойлонбой кылып атабы башка маселе. Анан ушул жанагы светофордогу диагоналдык өтмөлөрдү көбөйтүш керек да. Билесиз да, бизде бул жагын өтүп анан кайра 2 жолду кесип атпайбы, диагоналдык. Мына жакында бирөө пайда болду, ошондойлорду көбөйтүш керек деп эсептейм. Эми барабар эстакада курбаса, анан ушул машиналарды мисалы Сингапурда ушундай жалгыз эле өзүң айдап жүрсөң штраф салат. Сен бир башың болсо жөн эле коомдук транспорт менен жүрбөйсүңбү депчи. А бизде 2-3 адам болсо мейли да. Анан эртең менен бүт чиновниктердин баары бир машина менен келет, анан кечинде ушундай болуп атат да. Анан дагы бир өзгөчөлүгү, балдарын жанындагы мектепке эмес жакшы мектепке беребиз деп ошондон тыгындар болуп атпайбы. Эми кандай, эми элдин баарында машина бар. Баягы Кытайдагыдай эле кылбаса, бир күнү жуп номерлүүлөр минип чыксын, бир күнү так номерлүүлөр билинип чыксын деп. Бирок кандайда деле кыргыз жолун табат, 2 номер алып. Эми азыр мен мисалы жолум мен деле таппай атам да, кыйналып аткан учурум. Эми бул жол тыгын маселеси кечээ же бүгүн эле болгон маселе эмес. Бул эми көптөн бери эле ушундай бир кыйынчылык болуп келген маселе. Ошондуктан бул бүгүн эртең чечилип калат дегенден алысмын. Буга бир аз убакыт керек, аны үчүн мисалы бир топ каражат керек. Каражат болгондо эми мисалы кошумча асма көпүрөлөрдү же болбосо жанагы туннелдерди көбүрөөк жасала турган болсо ошондо гана чечилет. Ал эми жөндөн жөн эле кыйкыра берген менен ал эч нерсе чечилбейт. Ага биринчи кезекте каражат табыш керек. Каражат болсо жол тыгыны оңой эле чечилет болот болуш керек. Ой, жол тыгындар чынында бул жерде биз жөөбүз десек анда катуураак популярдуу эмес кадамдарга барыш керекпиз да. Жарандарга бул жакпайт. Мен азыр айтсам азыр. Бирок бул башка өлкөлөрдө кылынган тажрыйба да. Мисалы ошол эле машиналарга, автоунааларга салык көтөрүү, четный, нечетный номерлерди мисалы понедельникте нечетный номер, четный номерлер кирсе мындай штраф болот, ушундай кылыш керекпиз. Парковкаларды биз куруш керекпиз. Мына парковкалар өтө аз болот, байбы. Парковкалар платный болуш керек. Бүт жерде бекер эмес, бүт жерде платный болуш керек. Авто унаа ээлерге бул жакпайт, бирок чынында биз аргасыз в любом случае менимче келечекте ошого барабыз да.